Жогорку кеңештин 29 сентябрындагы жыйынында депутат Акылбек Түмөнбаев, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун жоопкерчилиги тууралуу сөз кылды. Депутаттын айтымында Баткенге тажиктер кол салбай эле, парламент кол салгандай болуп, өкмөт алар менен күрөшүп, парламентти жаман көргүзгөнгө аракет кылып жатат. Бүгүнкү күнү министрлер эмне болуп атат? Мына акча алып кармалып атат, камалып атат, иш козголуп атат. Алар үчүн Кабинет министрин төрагасы жооп бериш керекпи? Же отставкага кетиш керек ал. Ал эми жогорку кеңештин депутаты Балбак Түлөбаев министрлер кабинети аларды укпай калганын айтып, эки органдын бирин отставкага кетирүүгө чакырды. Урматтуу депутаттар, айткан нерсе аткарылбаса анда бир чечимге келишибиз керекпиз. Или бул өкмөттү айдашыбыз керек, или өзүбүз кетишибиз керек. Бизди укпагандан эмне кереги бар? Өкү бир жолдун бирөөн тандашыбыз керек. Ушундай эле нааразычылыкты Элекүлү Эльвира Сурабалдиева дагы билдирди. Анын айтымында зомбулукка кабылган жашы жетелектер менен аялдардын укугу корголот деген менен натыйжа байкалбайт. Улам улам президент чыгып алып, биз аялдарды колдойбуз, биз балдарды педофилияга жол бербейбиз, баары так жакшы каралат, кам көрөбүз деп үстү жактан айтасыздар, өкмөт айтып жатасыздар. Бирок бизге жарандар кайрылып жатса, коргой турган адамыбыз жок деп. Жогорку кеңеш буга чейин кум төралтыны тууралуу маалыматты талап кылган. Министрлер кабинетинин төрагасы бул тууралуу маалыматты айтканы азырынча байкала элек. Мындан сырткары министрлер кабинетинин төрагасы кепилдик берип, дайындаган кадрларынын жоопкерчилигин тартуу маселеси айтылганына карабай, өкмөт тарап үн каткан жок. Булун чыкпастык канчага созулары азырынча белгисиз.